Жума күнкү мечиттердин айланасындагы иш чараларга баардык волонтерлорго мына ушундай жилеттер берилет. Ал эми бул, Эртай мырза, сизге. Рахмат. Урматтуу Бишкек шаарынын тургундары, эртеңден баштап волонтерлор ГОБДД МВД менен биргеликте жана муфтият менен биргеликте мечиттердин айланасында жума намазынын астында иш алып бармакчы. Ошого волонтерлорду биз чакырабыз. Келиңиздер, сиздер дагы сооп иш кылып калыңыздар. Жума намазга чейин саат 10дон баштап ушул мечитке чогулуп, кечки сааттын астында ушундай жилеткалар, ушундай повязкалар берилмекчи. Максат жарандарды мечитке келгенде унааларын туура токтотуп, экинчи катарга токтотпой, жолду жаппастан мечитке кирип, кайра чыгуу. Ошого чакырабыз. Сиздер дагы салым кошуңуздар, жардам бериңиздер. Волонтерлор, мени менен байланышыңыздар. Ким волонтер болуп берем десе, менин номерим 0500 044 855, 0500 044 855, WhatsApp. Жазыңыздар, мен сиздерге айтам эмне кылышты, кандай кылышты. Бул жактан буюрса, милиция кызматкерлери жана муфтияттын өкүлдөрү дагы биздерге инструктаж бермекчи. Келген жарандар, волонтерлор, ушундай жилетка, ушундай берилет, келиңиздер.